Бүгүнкүндө Герцен көчөсүндө Потом Баеванын үйү жанында путевка проводка чейинкисинде бул заборлор мыйзамсыз чыгып кеткен. Туурасы 5 метр, узундугу 30 метр болгон Герцен 2 жана Герцен 4 үйү эки үйдү заборлор чыгып кеткен. Азыр ушунун баарын кайра өзүн чегин алып келип иштерди баштаган. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары жана жашоочулары, мыйзамсыз муниципалдык жакты тосуп алуудан баш тартууларды суранабыз. Себеби баардык чыгып кеткен нерсенин баары өзүнүн генералдык планына ылайык кайра ордуна келиш керек.